Ислам тарыхында белгилүү болгон Абу Жафар Мансур падыша болгондо мындай деп айткан экен: «Элиме кызмат кылыш үчүн эң чоң нерселер» деп беш нерсени айткан экен. Алардын эң биринчиси ушул: «Элиме падыша болдум, элиме тынчтыкты, аманчылыкты куруп берейин, түзүп берейин, аларды каракчылардан сактайын, коргоюн, алардын барган келген жерлерине, жолдоруну сактап, тазалап берейин» деген экен. Экинчиси: «Алардын чек араларыны, душмандар келе турган жерлерини коргоп, тосуп, душмандардан коргоп берейин». Үчүнчүсү: «Алардын ичиндеги аалымдарыны, билимдүүлөрүнү, кадыр барктуу адамдарынын даражасын көтөрүп, кадыр баркын көтөрүп, аларды сыйлап, урматтап берейин» деген экен. Төртүнчүсү: «Даанышман, акылдуу адамдарыны илимсиз, адепсиз, чектен чыгып кеткен адамдардын жамандыгынан сактап берейин» деген экен. Бешинчиси: «Аларга казыларыны, сотторуну тандап, эң жакшысыны, адилеттүүсүнү тандап берейин жана аларды акыйкаттуулук менен, адилеттүүлүк менен даражасын көтөрөйүн» деп айткан экен. Биздин бүгүнкү күндөгү абалды карап туруп, Алла Тааладан сурайбыз, биздин башчыларыбызды дагы Алла Таалам үлгүлүү ушундай падышалардан кылган болсун деп Алла Тааладан сурайбыз. Элибизде, жерибизде тынчтык, аманчылык, бейпилдик ар дайым орноп, элибиз, жерибиз өркүндөп өссүн деп Алла Тааладан сурайбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.